Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, баарыңыздарды экранга көңүл буруңуздар деп чакырам. Азыр экрандан өзүңүздөрдү көрөсүздөр. Бул видео жөн гана сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн тамаша иретинде Тоголок баштар студиясы тарабынан жасалды. Анда эмесе баштайбыз. Кандайсыз? Муах, муах, муах. Сонун жыттанасыз го. Кандай? Муах, муах, муах. Бетиң мынча жумшак. Ресторанга эң биринчи мен келдим, тойлорго дайыма биринчи келемин. Той качан башталат? Курсагым ачып кетти го. Бүгүн мен эң сулуу келин болушум керек. Боеп коесуңбу мени? Келиңиз анда, боеп коеюн. Оозуңузду ачыңыз. Кошумчаны сураса беребиз, сурабаса бербейбиз. Кандайсың? Муах, муах. Кел дагы. Муах. Алло, келбейсиңерби? Той башталды. Кеч калсаңар, силердин тамактарыңарды жеп коем. Бүгүнкү тойго аялыма айтпай үйдөн качып келе бердим. Так, сен бересиңби, жазайынбы? Ооба, берем, мынакей. Э, аялдарды көрдүңбү? Бүгүнкү тойго укмуш жасанып келишиптир. Ооба, өзүмдүн аялымды тааныбай калдым го. Башкаларды күтпөй тамактарды жей бербейлиби? Курсагым ачып кетти го. Конкурс башталса, чыгып катышпайлыбы? Приз утуп кетебиз. Сен өткөнкүдөй ортого чыгып шпагатка отурсаң. Ай, мен шпагатка отурсам, шымым жыртылып калат экен. Отурбай эле коеюнчу. Бүгүн мен ичкени келдим. Мен деле ичкени келдим. Экөөбүз ичпейлиби? Эч ким көрбөгөн жерге барып ичишибиз керек да. Эшикке чыгып ичип келейлиби экөөбүз? Мага боло берет, ичинде деле иче берем. Ай, анда алып келбейсиңби? Ичели. Кудалардын столун карасаң, чоң эт турат, ошону жегим келип атат. Байкатпай алып келип жеп койбойлубу экөөбүз? Антрактта тамада менен вальска түшсөм, арманым жок кетет элем. Э, жебейсиңерби мынадан? Йоу, мени тартасыңбы? Мага жагып калдың, красавчик экенсиң. Балдардын арасында эң красавчик менмин. Артыман кыздар көп чуркайт. Башка балдар деле сулуу экен. Эң красавчик менмин. Доске, шорулдатпай иччи. Аркаңды карасаң, сага окшош бир киши отурат го. Кана, көрдүңбү, сага жаман окшош экен. Доске, кыздар менен таанышалы, сен дагы үйлөнүп кет эртерээк. Кантип, доске? Кыздардын алдында уяламын да. Э, уялба, мен турам го. Жардам бересиңби? Кантип таанышам? Жөн эле чоң кыз таанышып албайлыбы дейсиң да. Эх, кантип болуп кетсем болот экен, а? Сразу бутка туруп кетсем, жакшы болот эле. Көчөдөн бир кап акча таап алсам, а, сразу үйлөнөт элем да. Мен дагы катын алыш керек болуп атат. Любойуңарды бир уруп түшүрүп коем. Чай куйбайсыңарбы? Койчу мага чай. Толтуруп куй. Жарым куйсаң, ичпей коем. Ай, тойдун аягында даяр болгула. Столдун үстүндөгүлөрдүн баарын пакетке салып алып кетебиз.